Ne oldu babam? Niye kapalandın? Sizleri tonları canton futbolunu çoğutalım. Kayaktan çoğuttun? Su içken barıp geldi. Asan top durdu kesmiştir. Ne oldu toptu? İyi şu. Kayaktan taptız bunu. Cumhurstan gel atıp eşikten aslından tav aldım. Hani yük alt kör koydum bir burçka. Şuna da uçunca kapalım nasıl bu? Gel çevir. Мен сага бир окуя айтып берейин. Илгери мектепте окуп жүргөндө биздин шахмат кружогу бар эле. Бир күнү агайыбыз жапжаңы бир шахмат алып келди. Улум, сен эмне кылып отуруп ойноп турсуң, мейлиби? Жигиттер, саламатсыңарбы? Кандай анан катырып атасыңар? Жакшы, отургула, келгиле. Жигиттер, мен бүгүн силерге өзгөчө бир белек менен келдим. Бул белек мен үчүн аябай кымбат. Мен сыйлаган кишилер берген ошого мындан кийин этият мамиле жасайлы, ичиндеги фигуралар жоготпойлу. Буюрса жакшы колдоно эле. Темирлан, кечээ экөөбүздүн битпей калган оюнубуз бар эле. Кел ошо оюнду бүтүрөйлү биринчи. Кел. Мен силерге кеч айткан болчум. Бул шахмат мен үчүн аябай маанилүү. Эртең менен келип карасам бир фигурасы жок. Кандай ошо фигурасы? Мен билбейм агай. Кандай билбейсиң? Урдап алган окшойсуң. Үйүңдө ошондой тарбия аласыңбы сен? Мен албадым агай. Сен албасаң ким алды анда кече акыркы калган сен болчуң бул жерде? Билбейм агай. Көрдүңөр балам, ошондуктан бирөөнү айыптоодон мурун жакшылап тактап, анан ошого жараша иш кылыш керек. Түшүндүм.